Кыргызстандан жаңы келгендер Сахарового барып отпечатка тапшырып атат. Ошол Сахарового жетиш үчүн метро Анинодо таксисттер адам башынан 400 рубльдан алат. Сахарованын өзүнүн автобусу бар, ал автобуска батпайсың, анткени элдин баары ошол автобус менен барат. Азыр мен силерге башка бир автобус көргөзөм, кеңири тройка менен жетип алсаңар болот. Миграционный центрге барыш үчүн бульвар Дмитрий Донскойго келебиз, станцияга. Анан тогузунчу выходдон чыгабыз. Центрден келгенде последний вагон. Тогузунчу выходдон чыгып, тогузунчу выход. Выходдон чыкканда кичине оң жакка карап басабыз. Анан түз светофорго чейин барабыз. Ушул светофорго жеткенде оң жакка бурулабыз. Оң жакка бурулуп, 50 метр бассак, ошол жакта остановка бар. Ушул остановкага 1004-автобус миграционный центрге барат. 1004-автобус. Бул автобустун плюс жагы, көпчүлүк адам билбейт, ошон үчүн постоянно бош да. Сахарованын өзүнүн автобусу МС 1, ал автобуска батпайт деле каласың. Бул автобустун минус жагы, түшкү саат 12:30га чейин эле каттайт. 12:30га чейин жетишпесең, бара албай каласың бул автобус менен. Мына карагыла, эч ким жок. Кеңири каалаган жерге отуруп жетип алсаңар болот Сахаровага. Ал жакта эки остановка бар. Остановка Сахарова бар, анан остановка миграционный центр дегени бар. Миграционный центрден түшөбүз. Сахаровадан адашып түшүп албагыла.